Саламат, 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 саламат. Так. Тренировканы баштадык. Эмне маселелер бар? Баары жакшы. Жакшыбы? Даярданып атабыз. Балдардачы? Балдарда маселелер барбы, жокпу? Силерде? Я. Тамак аш кандай? Жакшы элеби? Жаткан жерлериңер жакшы элеби? Баары. Шарттарды түзүп берип атабы тренерлер? Андай болсо, урматтуу тренерлер, урматтуу футболисттер, өзүңүздөр билесиздер, бизде азыркы күндө мамлекетибизде ушу футболго өтө чоң жакшы көңүлдөр бурулуп атат. Мамлекетибиздин башчысы урматтуу Садыр Нуркожоевич тарабынан, теги эле ушу бүткүл эле жетекчилик тарабынан жакшы көңүл бурулуп атат. Мына мен дагы атайын ушул футболду Кыргызстанда өнүктүрүү үчүн баардык күч аракетимди жумшап, ошол колдон келген маселени чечип жүрөбүз. Мына өзүңөр көрдүңөр, азыркы маалда Кыргызстаныбызда бүт инфраструктуралар түзүлүп атат. Баардык жерде стадиондор курулуп атат. Быйылкы эле жылы 12 стадион курулуп атат. Мына жаркыраган стадионду көрүп атасыңар, мына Дөлөн Өмүрзаков атындагы башкы стадионубуз кандай сонун болуп калды. Башка стадиондорду көрүп атасыңар, баардыгы бүтүп атат. То есть силердин футбол ойногонуңарга, футболду жакшылап үйрөнүп, мамлекеттин туусун жакшылап коргоп көтөргөнүңөргө баардык шарттар түзүлүп атат. Демек, силер тараптан бир гана маселе болуш керек: футбол жакшылап ойношуңар керек. Силерди иштегиле деп аткан жокпуз. Силерди же бир кызмат кылгыла деп аткан жокпуз. Силерди ойногула деп атабыз. Түшүнүп атасыңар да? Бирок силер өзүңөрдүн оюнуңар менен, ошо өзүңөрдүн чеберчилигиңер менен, өзүңөрдүн ушундай бир ыклас берилгендигиңер менен мамлекеттин туусун коргойсуңар. Себеби бул маселе бүткүл дүйнөдө ушундай. Футбол бул дүйнөдөгү эң бир номер биринчи спорт деп айтсак болот, туурабы? Дүйнөдө спорттун түрлөрү көп, баардык спортсмендер эмгек кылат, бирок ошолордун арасында эң массалык түрдө ойнолгон спорт түрү бул футбол. Ошондуктан сиздер жакшылап ойношуңар керек. Бул жерде ушу жалаң ушу Кыргызстандын туусун, Кыргызстандын намысын коргой турган жигиттер топтоп отурабыз. Силерге окшогон 19 жаштагы, 20 жаштагы балдар Кыргызстаныбызда бүгүнкү күндө бир миңдеп саналат. Ошолордун арасында мына 20-25 баланы тандап алып отурабыз. Миңдеген балдардын арасынан тандалып келдиңер силерчи. Демек, ошого татыктуу болгула, татыктуу болгула. Эптеп эле полеге чыгып, эптеп эле бир матчты өткүзүп, ушу элдин көзүнчө чуркап коеюн эмес, колдон келген өзүңөрдүн мүмкүнчүлүгүңөрдү жумшагыла. Өзүңөрдүн жанагы спорттук деңгээлиңерди көрсөткүлө, мастерствоңорду көрсөткүлө. Анан мына трибунада отурган, ушул трибунада отурган бүт эл журттун баардыгы силерди карап туруп, рахматын айтсын: мына биздин жигиттер, мына биздин Кыргызстаныбыздын жигиттери, кыргыздын жигиттери кандай сонунга барып калдыңар деп силерге рахматын айтсын. Мына ушул максат үчүн мамлекет баардык мүмкүнчүлүгүн жумшап атат. Булардын баардыгы жөнөкөй эле болуп аткан нерсе эмес. Эгерде башка мамлекеттер ондогон жылдар мурда, кээ бирлери 20-30 жыл мурдан баштап ушундай футболду өнүктүрүп келаткан болсо, биз мына жаңы эле баштадык. Былтыр эле кандай эле акыбалыбыз, билесиңер да. Быйыл жазда, 24 жазында футбол ойногонго поле жок болуп калган. Бир поле жок мамлекеттечи, бир поле жок жакшылап ойногонго. А мына азыр күзгө карап уже үч төрт полебиз болуп калды. Кудай кааласа да, 2-3 айдын ичинде дагы беш алты полени ачабыз. Уже баардык шаарларда, облустук центрлерде, мына Бишкек шаарынын өзүндө эле үч төрт жакшынакай моундай дүйнөлүк деңгээлдеги футболдук талаалар пайда болду. Демек, мунун баардыгы жөндөн жөн болуп аткан жок. Бул жөндөн жөн эле асмандан түшүп же жерден чыга калып эле болуп калган жок. Мунун үчүн канчалаган эмгек кетип атат, канчалаган эмгек, канчалаган финансы, канчалаган адамдардын эмгектери кетип атат. Мына полени, мына силер турган полени ушуну жасаш үчүн, ушул стадионду монтип өз калыбына келтириш үчүн мамлекеттин эсебинен жарым миллиард акча кетти. Бул 500 миллион сом акча кетти. Көрдүңөрбү, канчалаган акча? Бул кимдин акчасы? Бул мына силердин акчаңар, элдин акчасы, элдин төлөгөн налогу, элдин төлөгөн иштери, эмгеги. Ошону акташыбыз керек, жигиттер. Мен муну эмне үчүн айтып атам? Мен муну силер ушуга бир көңүл койгула деп айтып атам. Кээ бириңер полеге чыкканда жеңил ойлуулук кылбагыла. Полеге чыкканда өтө мындай олуттуу ойлонгула. Нужно быть очень серьезным. Очень серьезным нужно быть. Это не просто так выходить на поле и сказать, что вышел и обратно зашел. Нет. Каждый раз, когда выходишь на поле, ты должен думать о том, что защищаешь честь страны, а не просто так. Эгерде ошол, вот этот слова, вот это мысли не приходят тебе в мозги или голову, тогда вообще не выходи на поле. Тогда не надо выходить на поле, чтобы там позорить и себя, и болельщиков, и страну. Нет. Этого не должно быть. Поэтому ошондуктан, урматтуу футболчулар, биз баардык шарттарды түзүп беребиз. Биз мурдагыдай эмес, эч жерде шарты жок эле, жөндөн жөн эле ойно эле ойно, ойно эле ойно деп силерди зордоп аткан жерибиз жок. Мы все условия создадим. Инфраструктурные условия создадим, спортивные условия создадим, финансовые условия создадим. Так? Тем более вы, ребята, молодые, молодежные сборные, Ю-20, 20-летние молодые ребята. Вам что? Вам только надо работать, радоваться, побеждать. И эту победу посвящать своему народу, стране. И вы будущее нашей страны. Вы не те футболисты, которые там по 30 лет или там, которые заканчивают свою карьеру. Нет, вы только начинаете. Так вы должны поэтому стараться. Стараться вы должны. Вы обязаны этого сделать. Если кто-то в эту рамку не входит, того мы будем исключать из сборной. Теперь не будем там смотреть, там, кто работает, не работает, всех набирать в сборную не будем. В сборной останется только те, которые будут достойно защищать нашу страну. Достойно защищать флаг нашей страны. Вот только тогда мы можем добиться, ребята. Вот, поэтому мы очень серьезно подходим. Отныне очень серьезно будем подходить к футболу. Очень серьезно. Как ранее, что там кто-то тебе предложил, поэтому зашел, такого не должно быть. У вас живота не должно быть, вот этого живота. Понимаете? Вы должны быть сухими, готовыми разорвать. Вот тогда вы победите. Анан кийин акырын тоюп алып, акырын чыгып, ары басып, бери басып, монтип коюп, тигинтип коюп, анан жеңип кетем. Такого не бывает. Легкой победы никогда не бывает. Тем более в составе сборной. Никогда. Запомните. Да, еще раз повторяюсь, уважаемые футболисты, уважаемые мои дети, вы пригодитесь мне как дети, понимаете ли? Уважаемые дети, я вас еще раз повторяю, кто не соответствует этим требованиям, того будем исключать. Найдем других ребят. Сейчас в клубах сейчас растет хорошая молодежь, хороший футболист растет. Поэтому держитесь за свое место, так? Держитесь, работайте, тренируйтесь, тренируйтесь. Я понимаю, ваш труд очень тяжелый. Говорят, что вы играете, но игра состоит из больших трудов. Это не просто играть, там, как бы удовольствие получить. Да, удовольствие получает от игры, но это удовольствие приходит с большим трудом. Ошондуктан мен силерге ишенемин. Я как президент федерации, футбольной федерации нашей страны, я вам верю, уважаемые ребята, уважаемые тренера. Вот Мирлан Эшенов, ваш тренер уважаемый, вместе с ними, вот тренера наши уважаемые, вместе с ними вы можете добиться. Только көңүлүңөрдү койгула, макулбу? Көңүлүңөрдү койгула. Тренировкага чыккан, вот, например, сегодня вы будете тренироваться, да? Акырын акырын чуркамыш болуп, акырын акырын басымыш болбосун, полностью отдавайтесь. Каждую тренировку отдавайтесь полностью. Вот только тогда можно добиться. Ребята, макулбу? Жөн эле чыкпагыла. Мына азыр тренировка кыласыңар, барасыңар, гостиницага барасыңар, Кудай буюрса, тамакты ичесиңер, жатасыңар, бүт шарттарды кылып бердик. Эртең турасыңар, завтракты жейсиңер, кайрадан тренировканы баштайсыңар до обеда, и после обеда обратно тренировка будет, туурабы? Двухразовые тренировки. Если ты чувствуешь, что ты не можешь вкладываться в тренировках, тогда не выходи на поле. Чтобы добиться каких-то результатов на поле, вы должны на тренировках вкладываться полностью. То есть тяжело в учении, легко в бою деп коет. Макулбу? Тем более вы сейчас. Вы вступаете в очень серьезную фазу своей карьеры, футбольной карьеры. Вы сейчас впервые начинаете играть очень серьезную игру. То есть отборочный турнир Кубка Азии. Если вы на этом турнире, который будет состояться с 22 по 30 сентября в нашей стране, так, если в этом турнире вы завоюете путевку на Кубка Азии, так, значит, у вас рост будет, дальше рост будет. То есть в следующем году вы уже будете выступать в Кубка Азии в Китае, который будет состояться. Будет уже встречаться грандами футбола Азии. Так? Если там добьетесь каких-то успехов, вы уже становитесь, ребята, серьезными игроками. Уже становитесь серьезными игроками. Дальше уже сборной страны, олимпийской сборной и другие клубы на вас будут смотреть. Любую команду или игроков любой команды, которая выходит в серьезных турнирах в финал или хотя бы в полуфинал, все клубы будут смотреть. На каждого игрока будет смотреть. Возможно, в следующем году многие из вас уедете заниматься в другие лучшие клубы мира разного, Азии, Европы. Так? К этому надо стремиться. Вот какой плохой солдат не мечтает стать генералом? Вот в этих лучших клубах играют такие же ребята, как вы. Ростом такие же, но вы красивее, конечно. Правильно? Ошондуктан, урматтуу достор, жакшылап тренировка кылгыла.